Суу каптап, жер көчкү болуп жаткандыгына хадистерден далил келеби? Бул сел каптаган, жер каптаган, жер титиреген, суу каптаган, булар жөндөн жөн болбойт. Булар ошол биз инсандарда күнөө болгон себептен болот. Кайсыл бир жерде сойкулук болуп кетсе, кайсыл бир жерде күнөө болуп кетсе, ошонун кесепетинен кайсы бир жерден Кудай Таалам жаман нерсе берип коет. Ошон үчүн биз, пенделер, биринчи андай экен, мындай экен дебестен, арактан алыс болуш керек, сойкулуктан алыс болуш керек, сүткорлуктан алыс болуш керек, ширктен алыс болуш керек. Мына ошондо Кудай Таалам аманчылык берет.